Ош шаарындагы Бабур атындагы мамлекеттик академиялык өзбек музыкалык драма театрынын абалы жылдан жылга начарлап оңдоп түзөөгө муктаж. Быйыл түптөлгөнүнө 100 жыл толгон театрда 150 кызматкер эмгектенип келет. Дубалдын шыбагы сыйрылып, сырты эскирип, ичи чубалган отургучтар жана араңгана үлбүрөп күйгөн жарыктык. Театрдын абалы менен кесиптешим Эрмек Мунарбек уулу таанышып келди. Урай баштаган дубалдар, сырты эскирип, ичи чубалган отургучтар жана араңгана үлбүрөп күйгөн жарыктык. Бул Бабур атындагы Ош мамлекеттик академиялык өзбек музыкалык драма театрынын концерттик залындагы азыркы абал. Театрда эң акыркы оңдоп түзөө иштери мындан 30 жыл мурда жүргөн. Болгон, частичный ремонттор болуп турган, муну энди азыркы келип, бүтүнлөй изден чыгып калды. Бир биз маданият вазирлиги министрибизге бул маалыматтарды жеткиздик. Урматтуу министрибиз азыр октябрь айында театрдын юбилейин өткөрүшкө уруксат берген. Театрдын 100 жылдыгына жасалчу иштер көп. Театр жамааты айрым мүчүлүштүктөрдү өз колдору менен жасап коюшкан. Биз бул жерлерди бардыгынын бул сценанын тепкичтеринин бардыгын өзүбүз самодельно жасап атабыз. Өзүбүздүн театрдын плотуңдарды жасаган да ошол. А муну өзүңөр да койгонсуңарбы? Ооба, ошондой да жагачтан өзүбүз койгонбуз да. Бул жер өзү эле ачыла турган болуш керек эле. Астында оркестр отуруш керек эле. Ошого биз өзүбүз самодельно жасадык. Өзүнүн ашык машыгы да жок, ачкычы да жок бул жерде. Ручной болуп калды. Ооба, ручной болуп калды да, ушундай. Театрдын бир гана ичин эмес, сыртын да оңдоп түзөөгө муктаж. Маарекеге келе турган конокторду татыктуу тосуп алуу үчүн ремонт иштерин жакынкы күндөрү баштоо керек. Энди бул Кыргызстан Республикасынын достояниясы. Бул театрдын тарыхы, ошо революция даврында туулган театр, анан бул кыргыз драматургиясынын өзбек көрөрмөндөрүнө бесперерывно жеткизип турган, өзбек тилинде таанытып турган театр. Ал эми ичиндеги жылытуучу системанын абалы мына ушундай. Ар жылы жарылып, кайра жамалган жылыткычтар быйыл такыр эле иштен чыккан. Эми аны жаңылоо керек. Мындай жылытуу системасындагы көйгөй Султан Ибраимов атындагы улуттук драма театрында да бар. Аталган театрда быйыл бир катар эл аралык иш-чаралар өткөрүлөт. Театр жетекчилиги бул көйгөйдү чечүүгө жакынкы күндөрү 16 миллион сом бөлүнөт дейт. Мен ошол мурун эле жаздым эле ушул ремонтко сметаны. Атайын эксперттер, атайын сметчиктер келип жазылган да, жазган көрүп. Ошол демеге, ошол кече жөнөттүм министерствого. Эгерде ошол акча келип калса, биздин театрыбыз күзгү Түрксойдун жабылышына жана жаңы бир чоң Артордо деген театральный фестиваль өтөт. Эл аралык ошого биздин театрыбыз даяр болот деп мен эме кыла алам да, ишенем да. Ош түрк дүйнөсүнүн маданий борбору алкагындагы айрым иш-чаралар дал ушул театрда өтөт. Аталган жай жаз айларында оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн. Ошондуктан Ош улуттук драма театрынын абалы башкаларга салыштырмалуу жогору. Бардыгын ремонттодук, жаң анандай айнек пардаларды тактык, орнаменти менен мынал жердеги мынал чоң лампочкалардын бардыгы иштен чыгып, театрдын ичи караңгы эле болуп калган болчу. Ушулардын бардыгын биз алмаштырдым жакында. Ошондой эле драма театрдын сырткы көрүнүшү да капиталдык ремонттон өткөрүлгөн. Ал эми маданият, маалымат жана туризм министри да Оштогу театр жана музейлер реконструкциядан өткөрүлөт дейт. Ошто дагы бир канча өзгөрүүлөр бар. Ал жерде Ош мамлекеттик драматикалык театры бар, драма театры бар. Андан тышкары мынакей Сулайман тоонун алдындагы чоң музейибиз бар. Ошол тарыхый музейлердин бардыгын реконструкциядан өткөрүүгө азыр пландап атабыз. Маданий жайларды оңдоп түзөө иштеринин колго алынышына көңүл бурула баштаганын айткан адистер, театрлар талапка жооп берсе, ага келген көрүүчүлөрдүн да саны өсөрүн белгилешет. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош шаары.